Бул көрсөтүүдө биз жаңы келишимди изилдейбиз. Анда Ыйса устаттын жашоосу тууралуу жана алгачкы жыйындардын өнүгүүсү тууралуу айтылат. Анда жыйындын кызматы жана биз кантип жашашыбыз керектиги тууралуу көбүнчө Павыл менен Петрдин каттарында жазылган. Биз жакшы кабардын башында эле машаякчылардын жүрүм-турумунун эрежелер тизмегинен башталаарын күтсөк болмок. Кээде адамдар кандайдыр бир эрежелер машаякчылыктын негизи деп ойлошот. Бирок кептин баары эрежелерде эмес, кеп инсанда жана аны менен болгон тыгыз мамиледе. Ошондуктан жаңы келишим жакшы кабардан башталат. Ал бир инсан жөнүндөгү жакшы кабардан башталат. Ыйса машаяк жөнүндө. Жаңы келишимдин биринчи китебин Матай аттуу адам жазган. Ыйса устат аны сактап туура жолго багыттаганга чейин ал салык жыйноочу болгон. Ал жүйүт эле. Анын жакшы кабары эски келишимдеги аяттар менен коштолгон. Ошол аркылуу тарых менен пайгамбарчылыктарда айтылып келген жүйүттөрдүн көптөн күткөн машаягы Ыйса экенин тастыктап айткан. Экинчи жакшы кабарды Марк аттуу жаш жигит жазган. Ал башка жакшы кабарчыларга салыштырмалуу Ыйса устат менен өтө жакын болгондуктан ал Петрдин тажрыйбасынын негизинде жазган. Марк көп сүрөттөбүздөн кыскача жазган. Ал насаатты аз жазып, окуялар бир жерден экинчи жерге көп секирип, негизинен далилдерди жазган. Марк Ыйса устат менен жандандырылып, шыктандырылгандыктан ал тууралуу далилдерди адамдарга колдон келишинче эртерээк жеткиргиси келген. Ошондуктан анын жакшы кабары эң кыска. Андан кийинки жакшы кабарды дарыгер Лука жазган. Ал дарыгер болгондуктан окумуштуу көз карашы менен көп ойлонуп, Ыйса устатты бутпарастарга колдон келишинче түшүнүктүү кылып сүрөттөгөн. Бутпарастардын көбү эски келишим тууралуу эч нерсе билишпегендиктен, Лука эски келишимдеги аяттарды өтө аз колдонуп, жүйүттөрдүн тарыхын кыска жазган. Ал Ыйсанын жалгыз гана жүйүт эли үчүн келбестен, жалпы дүйнө жүзүн куткарганы келгенин айтканга умтулган. Ошондуктан ал Ыйса устаттын кызыктуу окуяларын бутпарастарга ылайыктап жазган. Акыркы 4-чү жакшы кабарды Жакан жазган. Ал эмнени жазыш керегин кылдаттык менен тандагандыктан алгачкы 3 жакшы кабардан айырмаланып турат. Ыйса устаттын "Мен өмүр нанымын, мен жол, чындык жана өмүрмүн" деген сөздөрүнүн тегерегинде анын 7 кереметин жазган. Бул жакшы кабарчынын максаты так болгондуктан айтайын деген ою да абдан так жазылган. Анын максаты боюнча бизге Ыйсанын устат, улуу окутуучу, керемет жасоочу экенин гана көрсөтпөстөн, Ыйса Кудайдын уулу экенин көрсөткөн. Ошентип Жакандын жакшы кабарын аяктагыча Ыйса тууралуу эч бир шектенүү калбайт. Ооба, ал абдан кызыктуу инсан. Ооба, ал жаңы келишимдин негизи, бирок ал жөн эле адамдан жогору. Ал Кудайдын өзү. Ошентип ушул 4 жакшы кабар сүрөттүн бөлөктөрү сымал баары бириккенде Ыйса устат ким экенин толук ачып берет. Жакшы кабарды окуганыбызда биз тарых менен биздин өмүрүбүздүн негизи ким экенин түшүнөбүз. Анда Кудайдын да, адамдын да толуктугу бар экенин кабыл ала алабыз. Дарыгер Лука жакшы кабарын жазып бүтөөрү менен Элчилердин иштери деген 2-чи китебин өтө кылдат баяндап баштаган. Анда машаякчылыктын дүйнө жүзүнө тараганын баяндаган таң каларлык окуялар жазылган. Жакшы кабарлар бизге Ыйса устаттын жашоосун, анын айкаш-жыгачта өлгөнүн жана кайра тирилишин баяндайт. Ал эми Элчилердин иштери болсо, Ыйса устат окуучуларына алардын чакырыгы тууралуу айтып, андан соң асманга көтөрүлүп кеткенинен баштап баяндалган окуя. Ыйса устаттын окуучуларынын көңүлдөрү чөгүп, кебетелери кетип, чүнчүгөн акыбалда Иерусалимге барышкан. Алар Иерусалимде кимди күтүшкөн? Ыйык рухту. Бирок ал чынында ким же эмне экенин билишкен эмес. Бирок 50-чү күнү калтырап жаткан 120 адамдан турган топко катуу шамал аркылуу оттуу тилдер келип, алар жанданышып, тирүү Кудайдын кереметтүү бийлигине толушкан. Ошондо алар жашынган жерден чыгышып, Петр жакшы кабар айтканда, ошол бир эле күндүн ичинде 3000дей адам машаякчы болуп калышкан. Бул жыйындын көбөйүшүнүн башталышы гана болчу.
Ал убакта аялдарга караганда жүйүт эркектер артыкчылыкка ээ болушкан. Ошондо Табит аттуу аял тирилтилгенде жүйүттөр Кудайдын ырайымына абдан таң калышкан. Ошондон кийин Африкадан Иерусалимге келген бир конок жакшы кабарды угуп, аны Африка континентиндеги Эфиопияга, өзүнүн улуу элине таратканы кетет. Анан жек көрүнгөн Рим генералы Корнелий сакталган. Жакшы кабарды токтотуу мүмкүн эмес, ал дүйнө жүзүнө тарап жатат. Петр Иерусалимде, Павыл башында Антиохияда орун алып, андан кийин биринчи, экинчи, үчүнчү жерлерге барып, жакшы кабарды бардык жерлерге таратышкан. Ошентип, акыр аягы ал кайда жетти? Жакшы кабар Рим империясынын жүрөгүнө жетти. Римдиктер да куткарылып ала башташкан. Биз бул тасманы жыйында тартып жатабыз. Силердин жыйыныңардын көрүнүшү башкачадыр. Балким силер бул тасманы Европада, Азияда, Африкада же Америкада көрүп жаткандырсыңар. Силер кандай имараттын ичинде отурганыңардын мааниси жок. Силер мүчөсү болгон жыйын тарыхтагы элчилердин иштеринде сүрөттөлгөн жыйындын негизинде жаралганы маанилүү. Ыйса устаттын тирилгенин көргөн жөнөкөй эле эркектер менен аялдар ыйык рухтун күчү аркылуу бүткүл дүйнө жүзүнө жакшы кабарды таратышкан. Ошол биринчи кылымда Иерусалимде жашаган адамдардын кичинекей тобу аркылуу жакшы кабар дүйнө жүзүнө тарагандыктан силер да, мен да ушул көрсөтүүнү көрүп же угуп жатабыз. Ал Иерусалимден башталып жүйүткө, Самарияга жана жердин бардык бурчуна тараган. Ошондуктан биз куткарылып алалдык. Бул абдан чоң бата, анткени элчилердин иштеринин негизинде жакшы кабар ушунчалык кеңири тарап, көптөгөн кылымдардан соң силерге да, мага да жетип олтурат. Элчилердин иштери аяктаары менен биз Павылдын Римде жүргөнүн көрөбүз. Ошондон улам Павыл, Петр жана Жакан жаңы келишимдин түшүндүрмө каттарына арналган бөлүгүн жаза башташкан. Бул каттардан биз ыйык жазуунун каармандары тууралуу көп маалымат албайбыз. Бирок чыныгы машаякчылык ишеними кандай экенин билебиз. Көп учурларда ал жазуулар эки бөлүктөн турат. Биринчи бөлүгү толугу менен теологиядан, Кудайдын көрсөткөндөрүнөн жана анын максаттарынан турат. Ал эми экинчи бөлүгүнүн көбүнчөсү үй бүлө куруу тууралуу насааттан, балдар тууралуу, жумуш тууралуу, мүнөз тууралуу, жыныстык байланыш тууралуу жана жеке жүрүм тууралуу тажрыйбадан турат. Бул бөлүгү күнүмдүк жашоодо абдан пайдалуу болгон маалыматтарга толгон. Кээ бир адамдарга бул абдан кызык көрүнүшү мүмкүн. Анткени алардын ою боюнча ыйык жазуу өтө түшүнүксүз нерселерге ишенүү тууралуу китеп. Бирок чынында ал жазмалар биздин күнүмдүк жашообузга баа жеткис пайдасын тийгизет. Машаякчылык ишениминин тарыхы көптөгөн кылымдар мурда башталган. Бирок ошентсе да, азыркы күндө биз жашпызбы же орто жаштабызбы же улгайган курактабызбы, ал баары бир жашообуздун аягына чейин таасирин тийгизе берет. Канча жашка чыкпайлы, акыбалыбыз кандай болбосун, бул китептеги чындыктар биздин жашообузда иштеши үчүн ишенимибиз бизди багыттайт. Бул каттар анык жыйындардагы адамдарга арналган эле. Бирок алар бүгүнкү күндө да олуттуулугун жана пайдалуулугун эч жоготкон жок. Жаңы келишимдин эң акыркы китеби Аян деп аталат жана ал Ыйса Машаяктан келген аян. Аны Патмос аралына айдалып кеткен Жакан аттуу элчи жердеги жашоосу аяктап калганда жазган. Ал өз жашоосунда алган тажрыйбалардын жиптерин бириктире өрүп, жаңы келишимдеги китептердин туу чокусу катары жазып кеткен. Аян китеби Ыйса Машаяктын таптак күчтүү жана улуу келбетинин кереметтүү көрүнүшүнөн башталат. Анын бизге сүрөттөгөнү боюнча Ыйса Машаяктын кереметтүү келбетинен ал тизесине жыгылып чөгөлөп калат. Жаңы келишим Ыйса Машаяк жөнүндө болгондуктан анын аягында да Ыйсанын пайда болушу абдан маанилүү көрүнүш. Андан кийин биринчи кылымдагы 7 жыйынга арналган насаат айтылат. Ал жыйындар азыркы биздин жыйындар сыяктуу эле жөнөкөй жыйындар болчу. Алардын да
ишенимине жана жакшы кабар айтууларына каршы чыккан коом менен болгон көптөгөн кыйынчылыктарды жана көйгөйлөрдү басып өтүүгө туура келген. Андан кийин аян китеби түшүнүүгө өтө татаал боло баштайт. Анда абдан баалуу асыл таштар, бир кызыктай болгон жаныбарлар, асмандагы окуялар жана укмуштуудай көрүнүштөр чагылдырылган. Бирок алардын баары эмнени билдирет? Көптөгөн жылдар бою машаякчы окумуштуулар бул кереметтүү китепте жазылгандардын чыныгы мааниси тууралуу талашып келишкен. Бирок алардын ою боюнча көбүнчөбүз көңүлүбүздү негизги окуяга койгонубуз туура болот. Ал аяттардагы көрүнүштөр бизге эмне жөнүндө айтып жатышат? Алардын негизги мааниси эмнеде? Бири-бирибиз менен майда чүйдөлөрү үчүн талашпастан, бул жерде эң маанилүүсү эмне десек туура болот. Аян китебиндеги маанилүү бир көрүнүш бул ачуусу кайнап жаткан шайтан менен болгон жер үстүндөгү руханий кармаштын жүрүп жатканын баяндаганы. Шайтандын кадимкидей планы бар жана аны ишке ашыра турган адамдары бар. Бирок ошого карабастан ал согуштун аягында баары бир жеңилет. Ал жеңилип от деңизине ыргытылып, толугу менен жок болот. Аны Ыйса Машаяк өзү жеңет. Демек Ыйса устат бүткүл дүйнө жүзүндөгү улуу жеңиштин ээси болуп калат. Ал эми биз болсо анын улуу жеңишине кошулабыз. Ошентип биздин көздөрүбүздөн аккан ар бир тамчы жаш сүрүлөт, баардык оорулар жоголот, баардык жараттар айыгат, баардык кайгылардын баары улуу жана чексиз кубанычка айланат. Биздин коопсуз келечегибиздин кепилдиги бар. Анткени Ыйса Машаяк жеңиштин ээси. Мына Аян китебинин негизги мааниси дал ушунда. Жаңы келишимдин акыркы китебин окуп жатканыбызда Кудайдын чындыгы ичибизге кирип, Ыйсанын падышачылыгына болгон бекем ишеним келет. Биз жаңы келишимдин окутууларын адатта жыйын имараттарында уксак, азыр болсо Ысрайылдагы Галилея деңизинин жээгиндебиз. Эгерде биз жаңы келишимдин мазмуну тууралуу ойлонсок, анда бул пайдалуу болушу керек. Жаңы келишимдин башынан аягына чейин Ыйсанын жашоосу тууралуу жана албетте алгачкы жыйын тууралуу айтылат. Ошондой эле ал жыйындын тарыхы жана доктринасы тууралуу айткан. Жыйындын жашоосу, кызматы, ою жана жүрүм-турумун айткан. Бирок муну кантип колдоно алабыз? Биз эмне себептен жыйын ичинен сыртка эбегейсиз кең дүйнөгө чыктык? Чынында буга чейин тарткан тасманын ордунан биз азыр жарым дүйнөнүн аралыгында алыспыз. Мунун мааниси ыйык жазуунун сөздөрү китеп бетинен биздин эле жашоолорубузга таасирин тийгизбестен, жалпы дүйнө жүзүнө таасирин тийгизүүгө аракет кылат. Ар бир эркек жана аял, жигит жана кыз жаңы келишимдеги жакшы кабарды укканда, аны кабыл алып, ага жол бергенде жашоолору өзгөрө баштайт. Албетте жаңы келишимде дагы окуялар менен насааттар бар. Алар көптөгөн суроолорго жооп беришет. Алар жаралуу тууралуу, жашоо тууралуу, ар бирибиз тууралуу айтып бере алышат. Алардын баары биригип бир нерсени айтышат. Кудай бизди абдан сүйгөндүктөн, ал өз уулу Ыйсаны бул дүйнөгө жиберген. Ал эми Ыйса болсо бир дагы ката же күнөө кетирбестен эң жеткилең жана ыйык жашаган. Бирок ал биздин баардык күнөөлөрүбүздү өзүнө алып айкаш-чыгачта өлгөн. Бирок ал өлүмдү, жамандыкты жана шайтанды жеңип 3 күндөн кийин кайра тирилет. Жаңы келишимдин ырайымы мына ушунда. Эми бизде үмүт бар. Баары өлүм менен бүтпөйт. Аягында жамандык жеңилип, алардын үстүнөн жеңишке ээ болобуз. Бул биздин чыныгы жашообуз, биздин күнүмдүк жашообуз. Бул кабар дүйнөнүн ар тарабына, ар бир континентке, ар бир улутка күч берүүдө жана өмүр берүүдө. Ыйык жазуунун негизги ою Ыйса Кудайдын уулу бул дүйнөгө келип, үмүтүн жоготкондорго үмүт берип, өлүмдүн ордуна өмүр берип, бул дүйнөнүн кайгысы менен оорулардын ордуна кубаныч бергенинде. Жаңы келишимдин билдирүүсү боюнча биз баарын көрө элекпиз. Өзүбүздү үмүтсүз жана алсыз сезгенибиз бул аягы эмес. Жаңы келишимде биз үчүн үмүт бар, жашоо бар. Акыр аягы Кудай жеңишке жетери айкын. Биз жаңы келишимдин мазмуну менен тааныштык. Анда Ыйса Машаяктын өмүрү жөнүндө айткан жакшы кабарлар, алгачкы жыйындардын жаралышы тууралуу билдирген элчилердин иштери камтылган. Андан тышкары алгачкы жыйындардын окутуусу тууралуу жазылган.
Алардын баарынын негизги билдирүүсү бул Ыйса Машаяк. Эгерде силер Кудай жөнүндө билгиңер келсе, анда Ыйсаны карагыла. Ал Кудайды таптак чагылдырат. Жаңы келишим Ыйсага келип, аны менен таанышкыла, анын инсандыгын изилдегиле, ага ишенгиле жана өз өмүрүңөрдү ага тапшыргыла дейт. Силер муну кааларыңар менен Ыйса Машаяк чагылдырган жаңы келишимдеги Кудай силердин теңириңер, куткаруучуңар жана досуңар болуп калат. Биздин жылыштарыбыз абдан жакшы. Ыйса устат менен сүйлөшө баштаганыбызда жүрөгүмө кубаныч толуп тез сого баштайт. Биздин ыйык жазууну чогуу изилдөө сабактарыбызга кошулган ар бириңер үчүн кубанычтабыз. Биз ыйык жазууну чогуу изилдөөдө, Ыйсаны таанып билүүдө чогуу өсөбүз. Биз эми эмки сабакта ыйык жазуунун татаалыраак бөлүктөрүнө кайрылабыз. Анда эмесе эмки жумада көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар.